Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Жаңы домдун тогузунчу кабатында жайгашкан мына ушундай сонун ремонт болгон, сатылуучу бир бөлмөлүү квартира чыкты. Ремонту өтө сонун, баардык шарттары бар. Мынакей, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Келип эле жашай турган даяр бир бөлмөлүү квартира. Сатыла турган ушул бир бөлмөлүү квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Жүрүңүздөр, туугандар, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир толук маалымат берем. Мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Мына караңыздар, толугу менен бүткөрүлгөн. Домдун алдында детский площадка, парковочный место, скамейка, бүт баардыгы бар экен. Мына тараптан кирип келсеңиздер болот, кааласаңыздар, мына ушул тараптан деле кирип келсеңиздер болот. Бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, Черемушканын эң негизги көчөсү Абдыкадыров көчөсү Гастелло көчөсү менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде туберкулезный больница бар. Ошол жерден жогору тарапка 250 метр чыгып келсеңиздер, мына мен айткан домдун алдына келип каласыздар. Так, ошондо могул жактан киргенде биринчи эмес, экинчи подъездде, тогузунчу кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Лифтти көрүп атасыздар, лифт иштейт. Лифт менен чыгып, мына оңго бурулсаңыздар, ушул тарапта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Анан мына коридорлорун көрүп атасыздар, сонун кылып бүткөрүп койгон, туугандар, таптаза сонун болуп турат. Лифт иштейт, туугандар, жакшылап эске алып коюңуздар. Квартирабыз ушул бир бөлмөлүү, тогузунчу кабат, аянты 49 квадрат метр, туугандар. Анан бул домдо суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Техпаспорту 1-2 жуманын ичинде, кудай буюрса, берилет экен. Бул жерде ээси айтып атат, ала турган адамга сразу биринчи ээси кылып өткөрүп беребиз деп мага маалымат берди. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жакшы жери, ажаткана менен душ отдельно, анан коридору, ажатканасы, душу, бүт баардыгы теплый пол, туугандар. Жүрүңүздөр. Так, бул биринчи бөлмөсү, мындай айтканда кухня. Караңыздар, өтө кеңири. Коноктор келип кала турган болсо, тамакты ушул жерде кылып, конокторду тамактандырып, сүйлөшүп отуруп узатып жүрсөңүздөр деле болот. Кухнясы өтө чоң экен, аянты 49 квадрат метр, туугандар. Мына коридору, ажатканасы, душу теплый пол, эске алып коюңуздар. Анан могул жакта домофону дагы бар, байкап атасыздарбы? Сонун. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, кирип көрүп коюшсун. Кухня өтө чоң, туугандар, караңыздар. Мына газ бар, суунун, канализациянын трубалары, мындай түтүкчөлөрү чыгарылган, розеткаларды жети сегиз жерге кылып койгон. Бирөөсүнө стиралка, бирөөсүнө плита, бирөөсүнө холодильник, бирөөсүнө Тефал саястар, туугандар. Кыскасы, бүт баардыгы жакшы. Анан мына фартугун деле даярдап койгон, фартук деп коет мына кафелдичи. Анан кухонный гарнитурду бул жерде ээси өзү жасатпаптыр. Себеп дегенде, алган адам каалагандай кылып, чөнтөгүнө, вкусуна карап өзү жасатып алат деп жасатпаптыр, туугандар. Эми гарнитурдун арзаны бар, кымбаты бар, туугандар. Арзанын коюп кое турган болсо, мындай суу тие турган болсо, мындай ишип кетет, а жакшынакай кымбатын кое турган болсо, эч нерсе болбойт, 20 жыл, 20 жыл кызматты кылат, туугандар. Бул ошондо кухня болду да, көрдүңүздөр, газ баардыгы бар. Анан мына потолоктору натяжной эмес, гипсокартон, туугандар. Лампа, люстра, бүт баардыгы орнотулган. Натяжной болбойт, мага жакпайт натяжной, зыян деп ээси атайын өзү гипсокартон кылдырыптыр. Анан караңыздар, охо, шаардын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат экен. Сулайман тоо, туугандар, мына жаркырап турат. Анан тынч, туугандар, айнек ачканда эч кандай бир лишний звук деле угулбады мага. Анан радиаторлорду мына чоң чоңдорун орнотуп койгон, жылуу болсун депчи. Жүрүңүздөр, эми кухнядан чыгайлы, кийинки бөлмөлөрүн көргөзөйлү. Так, мына бул биринчи бөлмөсү, кухняны кошпогондо. Мына радиаторлордун 15тигин коюптур, эң кымбатын. Кийин, кудай буюрса, кышында квартираңыздар тез эле жылып калат. Мына, туугандар, Сулайман тоо, Сулайман тоо, туугандар, көрдүңүздөрбү, жап жарык болуп турат. Панорамный. Мына потолоктору натяжной эмес, туугандар, гипсокартон. Мисалы, натяжной кыла турган болсо, арзан түшөт ремонт кылган адамга. Гипсокартон кылып, ушундай кооз кылып жасай турган болсо, кымбат түшөт, туугандар. Аны мына ремонт кылып жүргөндөр түшүнөт. Лампа, люстра баардыгы орнотулуптур. Так, жүрүңүздөр, эми санузелин көргөзөйлү. Мына раковина, ванна, вытяжка, мына Аристон, баардыгы бар, теплый пол. Так, эми бул эшикти жабабыз дагы, мына эшикти ачабыз. Мына, туугандар, вытяжка деле иштеп атат, баардыгы жакшы. Мындайча айтканда, даяр квартира, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Анан мына эшиктерди байкап атасыздарбы? Азыр көп эле квартираларда мына ак эшик же серый эшик, кыскасы, окшош эшиктерди коюп коет. А бул жерде мындай. Өзүм жашайм деп, жакшы эле ниетте ремонт кылып, мына өзгөчө бир эшиктерди коюптур эле. Эми, туугандар, шартка байланыштуу акча керек болуп атат экен, ошол эле себептен сатып атам деп мага маалымат берди. Ал жакта домофон деле бар экен. Анан ар кандай ситуация болот да жашоодо, эми ал жагын айтпай эле кой деп ээси суранды. Ушундай. Так, эми сатылуучу бир бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 52 000 доллар, анан кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер, соодалашуу болот. Келип сүйлөшүп, кол алышсаңыздар, ээси дагы жакшы түшүрүп берет экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик, өзүнө чалыңыздар. Телефондо бүтө турган иш эмес, келип сүйлөшүп, мына акчаңыздарды көргөзсөңүздөр, бул жакта ээси деле түшүрүп берет. Техпаспортун айттым, 1-2 жумада берилет экен. Ала турган адамга сразу биринчи ээси кылып өткөрүп берет экен, туугандар.